Assalamu alaikum kadırman görüşçüler. Kabarışçı 24 kanalın kataloçları. Sizler görüp durgan bu at satoğa çıkıp çatat. Mal bazar karantinge javıldı mı? Je bazarga alıp aruğa unağınar jok bu? Abal kim satoğa uaktıngar jok bu? Anda fermer keji tirkemesin jüktöp al da, maldı je tüşüm gördü bizdin tirkeme arkulu online sat. Bizdin tirkeme sizge jakın arzan bağdağı maldı je toyuttu, tez tap beret. Керектүү айыл чарба продукцияларынын бааларын билип алсаңыз болот. Жуманын аягын күтпөй, сиз каалаган убакытта малды же түшүмдү сата аласыз. Фермер KG жөн эле товарларды сатып алууга жардам бербестен, малды жана өсүмдүктөрдү өстүрүү боюнча пайдалуу кеңештерди берет. Фермер KG толугу менен айыл чарбасына багытталган онлайн базар. Тиркемени жүктөп алуу үчүн описанияда ссылка турат, ссылканы басып Play Market'ten jüktöp alsaňyzlar bolot. Эми сиздердин назарыңыздарды бул атка бурабыз. Ат Жалабат облусу Сузак районуна караштуу Жергетал айылынан чыгып жатат. Жашы 4 жашар, жаң асый. Баасын 150 миң деп коюлуп жатат. Улака 1-2 жолу чабылган. Эгер кимге жаккан болсо, экрандагы номерге чалып байланышсаңыздар болот. Аябай жакшы курч аттардын бири. Көрүп турасыздар, боюн айтып кете турган болсок, көз жөнү менен 1.60 болуп калат. Ал эми породасын айтып кете турган болсок, породасы кара байыр. Азыр мына ушундай багыда турган, тауына келип калган. Суутасыздар, улака чапсаңыздар, көптөгөн ийгиликке жетишесиздер деген ойдобуз. Жана ошондой эле сиздерде сатылуучу жылкылар болсо, мал мүлк, кыймылсыз мүлк деги эле сатылуучу буюмдарыңыздар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалыңыздар. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Кабарчы 24 каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуңуздар. Видео жакса лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Аны эмесе атты колдон чыгарбай алыңыздар. Ошондой эле биздин Кабарчы 24 каналыбыздын Instagram жана Telegram баракчаларыбыз иштеп жатат. Ошол жактан дагы жарнамаларды көрүп турсаңыздар болот. Мал базар карантинге жабылдыбы? Же базарга алып барууга унаңар жокпу? А балким сатууга убактыңар жокпу? Анда фермер KG тиркемесин жүктөп ал да, малды же түшүмүңөрдү биздин тиркеме аркылуу онлайн сат. Биздин тиркеме сизге жакын арзан баадагы малды же тоютту, тез таап берет. Керектүү айыл чарба продукцияларынын бааларын билип алсаңыз болот. Жуманын аягын күтпөй, сиз каалаган убакытта малды же түшүмдү сата аласыз. Фермер KG жөн эле товарларды сатып алууга жардам бербестен, малды жана өсүмдүктөрдү өстүрүү боюнча пайдалуу кеңештерди берет. Фермер KG толугу менен айыл чарбасына багытталган онлайн базар.